Сау масар урматтуу көрүүчүлөр, ушул жылдын 9-11 сентябрында Баку шаарында өткөн түрк тилдүү мамлекеттердин уюмунун орток алфавитти иштеп чыгуу боюнча комиссиясы бул ишмердүүлүгүн жыйынтап, анын жыйынтыгында бул уюмдун мүчө өлкөлөрү бардыгы орток алфавитти иштеп чыкты. Бул негизи эмнени билдирет? Кыргызстан мындай чечимге канчалык даяр? Бул үчүн бүгүн биз ушул темада сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто тарыхчы, изилдөөчү Чоробек Саадамбек. Чоробек мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле суроо ушул түрк тилдүү өлкөлөрдүн орток алфавитин кабыл алуусунун мааниси эмнеде? Бул азыркы күндө канчалык керектүү? Ушунча жанагы дүйнөдө геосаясий абал өзгөрүп атканда бул кабыл алуу эмнени билдирет? Негизи бул демилге мындан мурун эле мурун бир көтөрүлүп ушу мындайча айтканда сай сурагандан кийин түрк тилдүү элдер ушундай бир орток өзүбүздүн алфавитибизди чыгарсак, бири бирибиздин маданиятыбызды, тарыхыбызды ортомчу тилдер жок өз ара окуп түшүнө алсак деген жакшы тилек менен ушундай демилге көтөрүлгөн. Азыр эми мунун кандайдыр бир деңгээлде кабылданып жатышы аябай жакшы көрүнүш. Эми негизинен муну айтсак, бул азыр жана жүрүп жаткан ири геосаясий кандайдыр бир жылыштардын натыйжасы катары карайт элек. Анткени азыр жанагы Россия менен Украинада жүрүп жаткан согуштан улам геосаясий абал кандайдыр бир чоң жылыштарга келип атат. Түрк тилдүү элдер дагы өз ара биригишип өздөрүнүн кандайдыр бир биримдиктерин, орток биримдиктерин алып ошолор аркылуу биригип кандайдыр бир өздөрүнүн маданиятын дүйнөлүк деңгээлде мындай танытканга аракет кылып атат. Ошол жакшы иш. Бул азыр кабыл алынган орток түрк алфавитин ушундай бир саясий деңгээлде карасак туура болот го дейм. Алдын эми техникалык жагы кандай чечилет, бул дагы көп талкуулана турган маселе. Али да мындай талкуу болуп өзгөрүү боло турган учурлар дагы алдыда болсо керек. Мисалга алып карасак, салыштырып мындан бир нече жыл мурун ошо казак алфавити латын казак тили латын алфавитине өтүп алар кабыл алганда дагы биринчи бир алфавит кабыл алынып, андан кийин дагы талкуулардан улам ал дагы өзгөрүүгө дуушар болуп кийин дагы жаңыртылган. Ошондой эле иш бүжэнде да болот деген ойдомун. Анткени бүжэнде бир эле өлкө эмес, бир нече өлкөнүн кызыкчылыгы, алардын жана тыбыштык айырмачылыктары, ушундай нерселер болот. Эми бул негизинен илимий чөйрөдө жүрчү иш деп ойлойм. Ал кандайдыр бир өзгөрүүлөр болсо, муну мен кандайдыр бир ката жаңылыштык деп карабайм. Негизи тескерисинче бул жакшы көрүнүш. Анткени эч нерсе биринчи бысмылда дегенден эле жүрүп кетпейт, көч бара бара түзүлөт дегенде улам жүрүп отуруп улам такталып, улам баягы талаштан тактык жаралат дегендей, улам талкуудан мындай орток демилгени тыштап койбосок келечеги бар жакшы демилге деп эсептейм. Бирок эми айта кетиш керек, бул эми көбүн эсе менимче саясий демилге болот. Анын иш жүзүндө канчалык баягы илгерки дүйнөдөгүдөй, мисалы үчүн ошо орток түрк тилдеринин өзүнүн баягы түрк тилдеринде иш жүргүзүүнүн өзүнүн бир орток тили болгон, эми ал жана уйгур тили деп аталат. Ошол деңгээлге жетебизби, жетсе канча убакыт талап кылынат, эми азыр айтыш кыйын. Бирок тарых көрсөтүп тургандай, андай деңгээлге жетсек болот. Бүгүнкү күндө түрк тилдүү элдердин саны калп айтпасам бир 100 миллионго чамалап барды, 80 миллиондон ашык болду го. Бириктирип карап келсек, бул деле өзүнчө бир жакшы чоң күч болуп чыгышы мүмкүн да. Ошондуктан ооба, келечеги бар, эми бирок ал кандай ишке ашат, ал келечектин суроосу. Анан сиздин оюңузча ошол негизи дүйнө азыр мындай кирилл алфавитинен
кирилл алфавитин колдонгон өлкөлөрдагы ушул латын алфавитине өткөнгө аракет кылып, кээ бир өлкөлөр өттү. Мисалы ошол эле кошуна Өзбекстандагы латын алфавитине өткөнүнө бир канча жыл болуп калды. Бул алфавит өзү тилди кабыл алууда, дүйнөнү кабыл алууда, мындай бир ой пикирди жүргүзүүдө кандай мааниси бар? Ушул алфавитке эмне үчүн биз ушунчалык көп маани берип атабыз да, латын алфавитине өтсөк ушул бир жакшы өзгөрүү болот эле деген мындай күтүүлөр көп да. Чынына келгенде эмне үчүн биз ушул алфавитке ушунчалык көп маани берип атабыз? Менчи бул жерде эми алфавит бул өзү бир, экинчиден ошол алфавиттин артында жаткан анын жазуу эрежелери, орфография эрежелери бул экинчи, бул чоңураак маселе го деп эсептейм. Айта кетсек, ошо Советтер Союзу деле биринчиден латын алфавитине өткөн да. Керек болсо ошол эле орус тили өзү деле латын алфавитине өтүүгө даярданып башташкандан изилдөөлөр болгон. Бирок кийин эми мисалы үчүн биз кыргыз, башка тилдер латын алфавитине өтүп, бирок орус тили өзү кирилликте калган. Кийин анан биз ошо латын алфавитинен кайра кирилликке оодук. Мунун негизи өзү саясий чечимдер болгон. Эми мындай жөнөкөйлөштүрүп айтсак, бир жерде бир мисал бар. Мисалы үчүн жанагы бет алмандын Германияда Семетейди, ошол Алаш ордонун өкүлдөрү ошол түрк тилдүү чыгармаларды латын арибин колдонуп бастырып чыгарса, аны советтик кишилер деле окуй алат экен да. Демек мындайча айтканда, идеологиялык жактан жалгыз эле Советтер Союзу эмес, башка өлкөлөр да таасир бере алат экен да. Ошондуктан Советтер Союзунда жалгыз кириллик орнотулганда, биз кирилликте окуп өнгөндөн кийин биз башка алфавиттеги маалыматты баягы мындай ылдам жакшы таанып кете албайбыз. Ошондуктан бул чечим болгон ошондо атайын. Анан бул кайра эле ошо орус тилинин үстөмдүгүн орнотуу үчүн деле кириллик көбүрөөк ага жарактуу болгон. Анын артында турган эрежелер ошо орус тили аркылуу кирип, башка элдердин тилдери эми бар эле бул экинчи катардагы тил эсептелинип, анан жогорку тил катары орус тилинен үстөмдүк орнотулган. Ошондуктан азыр мен ойлоп атам, биз латын тилине өткөндө кайра эле эми эле мисалда айтылгандай, дүйнө менен алака куруу бизге оңойраак болот деген пикирдебиз. Анткени ошол азыр дүйнө жүзүндөгү интернеттин, технологиялардын, илимдин тили болуп жаткан англис тили деле ошол латын арибин колдонот. Ошондуктан ал жердеги маалыматты англис тилин үйрөнүп кетүү, ал маалыматтарды окуп билүү бизге оңойраак болот го, ошол оңойраак болот деген пикирден латын арибин колдонуу демилгеси көбүнчө ошондой колдоо таап жүрөт. Себеби балдар биринчиден бир алфавитти үйрөнүп, анан кийин баары бир чоң дүйнөгө кошулуш үчүн экинчи алфавитти үйрөнүп атабыз да. Анан ошол убакыт коротпой эле эмне үчүн биз башынан эле түз эле латын алфавитин алып эле ошону колдонуп кетсек болбойт. Аны ошону колдонуп кетсек биздин балдардын убактысын үнөмдөйт элек, дүйнө менен алаканы жакшыраак кура алат элек деген пикирлер айтылат. Мен ал пикирлерге кошулам. Негизи ошондой эле мына. Эми техникалык жагын айтсак, мисалы үчүн бул казактардыкы, өзбектер биздин коңшулар өттү да. Мисалы үчүн өзбек тили өткөнүнө көп жыл болду, алар көп башталгандан бери эле өтүп, бирок азыр деле айтылып келет, ошол чечим кабылуучу чөйрө, чечим кабыл алуучу чөйрө, ошол бийликтегилер көбү да эле болсо баягы улуу муундагы кишилер өлкөдө расмий түрдө латин ариби баягы негизги алфавит болуп саналганына карабастан, дале болсо кирилликти колдонушат. Анткени алакалар кайра эле ошол кириллик тамгасын колдонгон дүйнө менен жүрүп атат деген маалымат, изилдөөлөр, макалалар көп эле жолугат. Эми бул деле бизге кандайдыр бир белги болуш керек дейм. Бизде көп киши күткөндөй, мисалы үчүн биз эртең латын арибин кабыл алсак эле, анан бир 2 жылдын ичинде эле кыргыздын баары эле ошо латынча жазып, латынча сүйлөп
Ой, в смысле, латын әрпін қолданып сөйлеп, ошол маалыматты латын әрпі арқылы таратып қалады, ошол арқылы қабыл алып қалады деген дай. Чоң үміттердің алдын ала айтат білем да. Оба, жақсы болот, бірақ бұға көп жыл керек болады. Мысалы үшін, қазақтардың тәжірибесіне қайырылсақ, алар ошол латын алфавитіне өте өсті, бұлар көп жылдық даярдық көрді. Атайын план түзүштү, ал пландын каяктан каржыланат, ким каржылайт, качан, кандай өлчөмдө, кимдер тартылат, кандай иштейт. План түзүп алып ошого жараша, мындайча айтканда, ба стратегиялык түрдө аны каржылап ишке ашырышты. Ошондо деле өзүңүз деле көрдүңүз, аябай көптөн бери талкууланып келип кабыл алынган алфавит бир жылдан ашып ашпай кайрадан өзгөрүүгө дуушар болду. Бул деле жакшы нерсе, бирок мен айтайын дегеним жанагындай мисалы үчүн кыргыз тилин айтсак, бизде эми жеке менин биз ошо казак туугандардай болуп бир нече жылдык каржы бөлүп берип тилибизди, аженде колдонуп аткан документтерди, ошол эле жер сууларынын аталыштары жана паспорттору, эл аралык жанагы системалардагы аталыштардын баарын жаңыртып чыгуу биздин бюджетке канчалык туура келет? Бул чоң маселе да. Анын үстүнө Казакстанда латын алфавитин өткөндө алардын дагы бир бизден артыкчылыгы бар болчу. Казак тили мамлекеттик тил катары, ошол мамлекетте колдонулган иш тили катары, мамлекеттик тил катары өз ордун таап, кеңири колдонулат да. Бизде болсо, ну биз билебиз, мисалы үчүн Жогорку Кеңеште президенттин аппаратында жакшы эле колдонулат, бирок өкмөттө азыр жана министрлер кабинети аталат деп ошол жерде маселе бар. Эми ким кандай жазып, документтер кандай түзүлүп жүргөнүн баарысы эле билебиз, ага кеңири токтолуштун кереги жок. Мен айтайын дегеним, биз ошол кыргыз тилин мамлекеттик тил катары мындай жакшы деңгээлге койбой туруп, азыр эми келип деле азыр латын алфавитине өткөзөбүз десек, менимче түшүнбөстүктөр аябай көп болот. Анан балким жок, бул жарабайт экен, кайра кайтышыбыз керек деп чайналып кайра кайтып калышыбыз да мүмкүн да. Анан ошондуктан мен негизи ушундай деп сунуштап жүрөм. Мисалы үчүн аны сөзсүз түрдө эле кабыл алынган алфавит катары эмес, каалаган киши колдонсо болот деп баягы экөөнү улаш жарыш жүргүзүп койсо, бизде мисалы үчүн бир таанылган жалгыз эле ушул кириллик алфавит эмес, латын алфавитинде дагы кыргыз тилинин латын алфавити бар деп ошол латын алфавитин кабыл алып, аны дагы мындайча айтканда жарыш жолго салып койсок, экөөнү бирдей колдонгонго, менимче убакыттын өтүшү менен акырындап үйрөнгөндөн кийин өтүп кетиш менимче жеңил болот да. Бирок бизде ошол жанагындай маанайлар күчтө, эртең эле баарын өткөзүп, бирси күнү баарыбыз латынча окуп жазып маалымат алып таратып калабыз деген, менимче ал кичине фантазия да. Анан бар го бизде сиз айтып кеткен мисалы ошол эле Казакстан Өзбекстанды ала турган болсок, буларда дагы бир артыкчылык катары ошол кайсы бир эксперттердин пикирин да окуп чыктык, буларда орус тилинин расмий деген статусунун жоктугу депчи. Мисалы биз билебиз кандай кээде бул расмий деген статустун артынан канчалык мындай дипломатиялык бир чаташтар, конфликттерге чейин барат да. Ошол жанагы көрүп келебиз, латынча жазгыла дегенде эмес, жөн эле кыргызча да сүйлөгүлө деген сөздөр дагы канчалык мындай бир реакцияны жарата тургандыгынчы. Биринчиси ошол, анан экинчиси мисалы Бишкек шаарында деле ушул жаз айларында болуш керек эле. Жанагы Бишкек шаарындагы жарнама, кайсы бир ишканалардын, кафе, ресторандардын аталыштары эгер латын алфавитинде болсо, аларды алып салып орусча, кирилл алфавитиндегилерче жазып чыксын деген дагы бир ушундай бир кызыктуу окуя болгон да. Ушул нерселерден кандай, ушул расмий тил менен кандай кыйынчылыктар болушу мүмкүн? Расмий тил орус тили болуп турган убакытта. Эми Казакстанда биздикиндей расмий аталбаган менен, бирок ал жерде деле орус тилинин бир кандайдыр бир статусу бар, калп айтпасам эл аралык тилби, ушундай бир статусу бар. Таптакыр эле жоктоп айтканга болбойт го дейм. Бирок
Мен жеке пикиримде кыргыз тилинин өнүгүп кетишине азыр жеткиликтүү шарттын баары бар да. Эгер ал кандайдыр бир себептерден өнүгүп кете албай жатса, көбүнесе бул өзүбүздөн көрүшүбүз керек да. Баарыбыз эле баягы медиага чыгып сүйлөгөндө керек дейбиз, бирок чын чынында иш жүзүнө келгенде баягы орусча жазып көнүп калгансаң ошо боюнча кете берген оңой, ошол менен кете бергенди каалайбыз да. Айтайын дегеним, бизде кайра эле жана латын тили сыяктуу эле мындай күтүүлөр бар да. Эгер орус тилинин расмий макамын алып салсак, эртең кыргыз тили дүркүрөп өнүгүп кетет, ушу орус тили эле өнүктүрүп атат дегенчи. Андай эмес. Бүгүн деле бүт жетиштүү мыйзамдар бар, ченемдер бар, жада калса техникалык деле неме бар, негиз бар. Менин билишимче каржы деле азыр жакшы эле бөлүнүп атат, программдык камсыздоолор деле чыгып калды. Учурунда керек болсо ошол эле кыргыздын үч тамгасы жок, кыйналып жүргөн учурлар бар болчу да. Э, ага салыштырмалуу азыркы күндө жасалма интеллект менен иштешкенде деле үйрөнүп калды. Бардык жагынан эле жетиштүү, аны өзүбүз колдонушубуз керек. Ал эми тескерисинче жанагы эл аралык соода маркаларынын аттарын, эл аралык болбосо деле биз эмне үчүн өзүбүздүн менчикти, соода маркасы бул менчик да, эл аралык менчикке теңебей, аны мындай бир билбейм эми, мындай барып калбай эле бирөөнүн менчигин, жок андай эмес, сен моундай жаз деп эле кириликке өткөзгөнү такыр эле түшүнүксүз нерсе да. Эмненин негизинде ошол баягы эмне, биз латынча жазылып калса америкалык, англисче аталыш болуп калса, ал эмне Кыргызстанга кандайдыр бир эмне зыян келтирби? Анда орусча аталса, ал эмне зыян келтирбейби? Анда келгиле чет тилдеги аталыштын баарын алып салалы. Арапчасындагы, түркчөсүндөгү, англисче, орусчасынын баарын алып салалы да. Бүт баарын нукура кыргызча кылайлы. Бирок андай болгон жок да. Бул ошондуктан көрүнө эле турат, бир кандайдыр бир түшүнбөгөн бир саясий чечим болду да. Эми дүйнөдөгү эң чоң байлыктар мунун баары эле интеллектуалдык байлыктар, э. Ошонун ичинде жана соода маркалары, корголгон соода маркалары, соодалык аталыштар, торговый марка, э, жана трейдмарктар. Мунун баары аябай чоң баалуулуктар. Баасы миллиондогон доллардан ондогон миллиард триллионго чейин азыр кетти. Бул чоң менчик, бул чоң инвестиция. Анан биз ошону таптакыр эле сыйлабай атабыз да. Эми дүйнөлүк деңгээлге чыгыш үчүн биз Кыргызстан ичинде ошо менчикти, жеке менчикти, кишинин интеллектуалдык менчигин коргоо үйрөнүшүбүз керек да. Анан болбосо сүйлөй беребиз, бирок бир жагынан өзүбүз кайра эле кыйратып атабыз. Бул такыр эле түшүнүксүз нерсе. Бул эми кыргыз тилинде эле өнүгүшүнө эч кандай салым кошпой, Теңирден тескери кетирип атат да. Ошондуктан айтат элем, ошол жазында болуп кеткен нерсе эми билбейм, азыр токтоду, кичине токтоду, бирок эми негизи ошол нерсенин биз такыр эле жүргүзбөй токтотушубуз керек эле да. Анткени бул юридикалык деңгээлде бир башка маселе да. Бул ошол менчиктин маселеси, интеллектуалдык менчиктин маселеси, жеке менчиктин маселеси. Анан билбейм, биздин мэрибизби, кимибиз, анан өзүм билем деп салы, сен андай жазма, мындай жаз десе, анда отуруп алып баарына өзү ошондо менчик аттарды түзүп бербейби? Андай кыйын киши болсочу. Эми билбейм, бул болгон нерсе. Анан мына өзүбүз азыр талкуулатабыз, анан эртең латынчага өтөбүз деп бирсү күнү айнып кетсек, ошентип баарын талкуулап кайра четинен артка кетирбейбизби? Ошол менин жанагы айткан оюм ушу да. Эртең өтсөк бирсү күнү сонун болуп кетет деп күтпөш керек. Бул 10 жылдык, 20 жылдык, 30 жылдык процесс болот. Жана Өзбекстандын деле мисалын айтып атпайбызбы? Анда деле 25 жылдын ичинде алар деле толугу менен эле азыркы ооба жаш муну толугу менен латынча там ариф менен маалымат алып үйрөнүп чыкты, бирок улуумун баары бир өтө албай койду дейт да. Ошондуктан бир чети жанагындай алешемдиктерге жол берсек, мен коркконум ошо да, биз орто жолдо калабызбы депчи. Же кириликти аягына чыгара албай, же латынчага жакшылап мине албай. Анан эгер ушул мындай тарыхты алып келсек, 20-нчы кылымда Кыргызстанда мисалы араб алфавитин да колдонуп келген, андан кийин латын алфавитине өтүп, андан кийин кириллик өттү да. Ушул тилдерди алфавиттерге өтүүдө кандай кыйынчылыктар болгон? Мисалы
араб алфавитиндеги жазып көнгөн кишилер латын алфавитине өткөндө мындайдыр бир сабатсыз деп эсептелинип калган. Андан кийин латын алфавитине араб көнгөндө бул кириликке өткөндө сабатсыз деп эсептелинип калган да. Мындайча айткандачы, элдин көзүнчө анан кийин биз сабатсыздыкты жойдук деп ошондон келип чыккан деп болуш керек да. Анан ушул өңүттө алып карасак, бул мындай тарыхы кандай, азыркы күндө кандай болушу мүмкүн сиздин күтүүлөрүңүз боюнча? Эми тил алмаштыруу, мындай алфавит алмаштыруу, тилдин эрежелерин алмаштыруу бул дайым эле саясат да. Ошол жана сиз айтып аткан Чагатай тилинен, ой, Чагатай аребинен латын алфавитине өткөндө мурун сабаттуу эсептелген, э, ошо Чагатай арабча жазып билген кишилер сабатсыз болуп калды да. Анан мурункудай сабаттуу мындай билими бар киши катары эсептелбей, мындайча айтканда баягы коомдук ордун акырындан алар жоготуп четке сүрүлүп калды да. Анын ордуна жаңы алфавит менен иштей билген кишилер чыга келди. Бул ошо элита алмаштыруунун бирден бир жолу. Биз латын алфавитине өткөндө аженде жакшы жери мындай болгон. Азыр деле ошол эски жазууларды алып карасаңыз, ошо Касым Тымыстановдукун, жазганда кыргыздын жана үндөштүк мыйзамына ылайык эле жазылган бүт бар эле. Мисалы үчүн Ил Эл Инде эле жаза берген, Коммунисттик партия, Пронзо деп эле, ошо биз өзүбүз кыргыз кандай сүйлөсөк ошондой эле жазылган. Азыр жана тилибизге кирип калган там керебет, самур деген сөздөрдүн баары эле ошо кезде кабыл алынып калган да. Анан бирок аны менен жүрүп кетпөй, жанагы айтылган себептерден ошол биз орус тилинде гана маалымат алып, ошол кириллик менен гана жашай, мындайча айтканда маалымат чөйрөдө жашай алгандай бизди коркуп кылып, мындайчаны бекитип сыртыбыздан, э, жалаң кириллик өткөзгөн. Бу дагы жанагы айткандай эле, мисалы үчүн ошол сыртта жүргөн биздин интеллектуалдар бизге таасир көрсөтө албаш үчүн кайра эле кириллик өттүк да. Бул деле кайра эле саясат да. Кайра эле саясатты өткөндө дагы эле, мисалы үчүн ажинде эмне үчүн мурункудай эле, мурунку дегеним жана латын алфавитиндегидей эле кыргыздын үндөштүк мыйзамын калтырып койсо болбойт эле, болот эле да. Болбосо бүгүнкүгө окшоп жана тантып жүрбөйт элек да, тиги ичкертүү белгисинин керектүү кереги жок жердин баарына кошупчу. Ажинде деле ошол башында Тымыстановдун сунушу болгон, келгиле мындай кат сабаттуу жоюуну мындай жөнөкөй эле кылалы, элге жеңил болсун, көнүп кеткенге анын сунушу ошондой болгон. Юдахиндин сунушу орус тилинин негизинде, анын ченемдеринин негизинде, мындайча айтканда жаңы мамлекеттин жаңы алфавити, орфографиясы ошол менен кетели деп, ну ошо Юдахиндин варианты жеңип, анан биз азыр 40-жылы ошол кайрадан жаңы немеге өттүк. Ооба, сиз айткандай ошол эки жолу мындайча айтканда алфавит алмаштырганда, жана биринчисинде мисалы үчүн ошо Чагатай тилинде жаза билген молдокелерди четке чыгарсак, экинчисинде Советтер Союзуна баш ийбей четке чыгып кетип, бизге мындайча айтканда маалыматтык таасир бере алчу айдыңдарды акырын четке чыгарып коюшту да. Жалаң гана орус тилинде калып калды. Негизи ошондой саясат болгон. Анан жанагы биз кайрадан ошол латын аребине өтөбүз дегенде, мунун кандайдыр бир символикалык белгиси ошо биз кайрадан кең дүйнө менен болгубуз келет, жалаң эле орустун колун кармап отура бергибиз келбейт деген мындай бир ишарат деп таансак болот да дейм да. Анан Анан ошол айтыңыз. айтыңыз. Анан эмес ушул айтканда бул латын алфавитине өтүүдө бул түрк тилдүү мамлекеттердин уюмунун алкагында болуп аткандан дагы бир мындай биз конспирологияны жакшы көргөн элдер катары дагы бир пикир чыгат экен да. Бул деген ушул Орусиянын империалисттик кызыкчылыктарына каршы чыгууда, мисалы айрыкча мо согуш убагында кичине таасири азайганынан пайдаланып, азыр Түркия өзүнүн империалисттик кызыкчылыктарын, эми Түркия деген Түркия деле мындай империалисттик өлкө болгондо, анан Түркия өзүнүн империалисттик кызыкчылыктарын ушул түрк тилдүү өлкөлөргө тараткысы бар депчи, ушундай жол менен. Бул пикирге кандай карайсыз? Эми андай далалат болушу мүмкүн. Эми бирок азыркы Түркия
Ошо кездеги бир Осман империясынын ордун басалоо бул менимче чоң күмөн иш. Бирок кандайдыр бир деңгээлде күчтүү лидердин болушу, каржылык мүмкүнчүлүгү бар, интеллектуалдык кору бар. Ошол биримдикти түзүп баштап кеткенге кылган аракети менимче жакшы эле. Андан көп коркпош керек. Анткени бул жерде жалгыз бир өлкө өзү сунушта башкарып аткан жок. Мисалы үчүн ошол эле түрк тилдүү элдерди карасак, мисалы үчүн ошол эле коңшу Өзбекстан же болбосо Казакстан, Түркияга салыштырмалуу таптакыр эле же элинин саны аз, интеллектуалдык баягы мүмкүнчүлүгү аз деген мындайча айтканда жалгыз бирөө гегемон болуп кете турчу биримдик эмес да. Бул жерде мындайча айтканда алар менен тең тайлашып ойной ала турган өлкөлөр көп. Мисалы үчүн кыргыздардын деле интеллектуалдык көрөнгүсү жакшы эле, бирок биздин баягы финансыбыз аксап атат да. Балким эртең финансы маселеси чечилсе биз деле тең тайлаша алабыз. Эми дүйнө глобалдашып жатканда каалайсыңбы каалабайсыңбы дайым бир биримдиктердин ичинде болосуң да. Биримдиктерге кошулбаган өлкөлөр дагы азаят го дейм да. Мына мисалы үчүн ошол эле азыр согуштун эсебинен там жүздөгөн жылдар бейтараптуулук сактап келаткан Швейцария деле акыртүү НАТОго кошулуп өзүнүн баягы бейтараптыгынан кол жугуп атат да. Ошондуктан кааласак каалабасак да кандайдыр бир саясий, экономикалык, балким аскерий блоктордун ичинде боло беребиз. Ал биздин эркибизге деле эч ким карабайт го дейм, бирок бул жерде мындайча айтканда кандайдыр бир деңгээлде биз менен баягы маданияты, менталитети, тили окшош өлкөлөр ичинде биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды коргой алсак, мен ойлойм коргой алабыз деп, андан көп коркуштун кереги жок. Бул жерде кайра эле ошол орус пропагандасы ойношу мүмкүн, анткени алар мисалы үчүн азыр уттуруп атышат да, э ошол эле тиги Түндүк Кавказда Азербайжандын Арменияны жеңип алышы, эми мындайча айтканда бул Азербайжандын Орусияны жеңди деген сөз деп айтсак болот да. Жеңде ошол Түркия менен Азербайжан биригип Орусияга каршы туруп Азербайжан өзүнүн жерлерин кайтарып алды. Анан ошондой мындай баягы дем көтөрүлүп эми омогуга ашып азыр Азербайжан дагы өзүнчө биздин региондо лидерлик кылгысы келип кандайдыр бир жаңы экономикалык жаңы жолдорду, транспорттук коридорлорду сунуштап жатат. Андыктан алар дагы латын арибинде жашаган өлкө, ошондуктан латын арибине биз кошула беришибиз керек, бирок мен жанагы кириллик деле шак эле алып салып анан там андан кутулсак эле жыргап кетебиз дебейм. Ошондуктан экөөнү баягы мен жарыш калтырып кой эле, бирок түрк тилдүү дүйнөгө кирип анын ичинде өзүбүздүн ордубузду татыктуу коргоп, өзүбүздүн кызыкчылыктарыбызды татыктуу коргогондон качпаш керек деп айтат элем да. Анан дагы бир нерсе, мисалы сиз айтып кетпедиңизби, бир глобалдашуу депчи. Глобалдашуу учурунда эми мисалы Кыргызстан сыяктуу өлкөлөр негизи эле дүйнөдөгү эң чоң сандагы эмес өлкөлөр эки типте реакция кылышат да. Бирөөсү ушул жалпы чоң кайсы бир кыймылдарга кошулуп ошол эле биз латын алфавитине деген сыяктуучу. Анан кээ бирлери кайра мисалы өздөрүн кура өзүктөрүнө карата да кайтууга, мисалы мүмкүн азыр Кыргызстанда деле мисалы биздин өзүбүздүн мурдакы жазууга тарыхый жазууларды дагы мындай жайылтуу иш чаралары көп болуп атат да. Ушундай учурда негизи бул кандай жүрүшү керек? Кыргызстанда мындай өзүнүн тилин жазуусун сактап калам дегенде кандай жүрүш керек? Менин оюмча экөө бири бирине көп карама каршы келбейт, экөө бир учурда боло турган нерсе. Эми билбейм, балким бир 40 жыл мурун Советтер Союзу курай элек кезде там дагы бир жеринде бир дүйнө менен алакасы жок өзүнчө жабылып калган өлкө болуп жашоо балким мүмкүн болгондур да. Бирок бүгүнкү күндө биздин жашоо чындыгында өзгөчө. Кыргызстан үчүн биз эми дүйнөлүк соода жолдоруна чыкпаган туюк өлкөбүз.
Дүйнөлүк соодага кошулбасак биз баары бир өнүгүп кете албайбыз да. Андыктан биз каалайбызбы, каалабайбызбы, балким биз каршы болсок деле, бирок биздин эркибизге койбой эле, жана айтылгандай бизди баары бир жагына кошот. Ошондуктан баары бир кошула турган болгон соң алардын оюнун ойноп үйрөнүш керек. Ошол эле учакта биз дүйнөгө кошулуп атабыз деп эле баарын чачып ийебиз дегенге тете деле эмес да. Мисалы үчүн эле ошол Түштүк Кореяны карасаңыз, Түштүк Корея Түндүк Кореяга караганда дүйнөлүк экономикага, дүйнөлүк соодага жана андай баалуулуктарга аябай эле киргиди, аябай эле сүңгүп кирген өлкө болуп атат. Бирок ошол эле учурда алар Корея маданиятын дүйнөгө таратып атышат. Азыр мисалы үчүн жаштардын баары эле билет кей-поп, анан жанагы дорама, рамен, анан эмне деген балекеттин баарын биз азыр угуп жада калса, мен деле анча мынчасын таанып билип калдым да. Демек дүйнөлүк чоң кандайдыр бир биримдиктерге кирүү сөзсүз эле биздин маданиятыбызды жууп кетет дегенди түшүндүрбөйт. Ошол эле учурда эгер биз эч кимге кошулбай отуруп алсак, биздин маданиятыбыз дүркүрөп өнүгүп кетет дегенди да билдирбейт да. Дүйнөлүк агымдарга кошулганда, биринчиден биз маданий жактан, интеллектуалдык жактан технологиялар менен байыйбыз. Ал технологияларды, сырттан келген нерселерди өзүбүзгө кабыл алып, эмне үчүн биз өзүбүздүн маданиятка аралаштырып, жууруштуруп, жаңы нерсе ойлоп чыгара албайбыз? Менимче чыгара алабыз. Ошондуктан ачык болгондон коркпош керек. Бирок албетте кандайдыр бир деңгээлде дүйнөлүк агым биздин баягы өзүбүздүн тарыхый кандайдыр бир мурастарыбызды жууйт. Эмне сөздүн ачыгын айтсак, мына биз тил азыр орус тилинин дүйнөсүндө отуруп калгандыктан, эмгигиче мына Бишкекте орусча сүйлөп эле отурбайбызбы? Маанилүү иш чаранын баары дагы эле орус тилинде өтөт. Орус тилин билбесең Бишкекте жумуш таба албайсың. Анан эмнеден коркуп атабыз биз деген? Эми билбейм, мындан артык канчалык жугулуш керек? Мисалы үчүн ошо биз кыргыз тилине кайталы дегенде, мындайча айтканда биз кыргыз өздүгүн жоготуп, ошо жуулдук келгиле өзүбүздүн баягы немебизге кайталы, тамырыбызга деп. Ошондой демилге ошондой мындай социалдык талап бар да, ошого кайтып атабыз. Бирок ошол эле учурда эми силерде Америкага кошулсаңар такыр эле башыңар жуулуп калат да. Эми балким ошол орус дүйнөсү бизди коркутуп атат, биз ошолордун сөзүнөн коркуп атабыз. Анткени эми калп айтканда эмне, биз баарыбыз эле 90%, 99 наверное пайыз маалыматты орус тилинен алып, орус тили менен аркылуу сиңирип, ошо орус тилиндеги маалымат чөйрөсүндө жуулуп жүрөбүз да. Ошондуктан биздин коркунучтардын көбү деле балким кайра эле ошол орустардан келип атат. Болушу мүмкүн. Биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Ушул эми эң мүмкүн маанилүү нерсе бул жерде илимий кызматкерлер олтуруп ушул бир чечим кабыл алган менен анын негизгиси баары эле ушул саясий эркке такалат да. Эгер биз билебиз Кыргызстандагы азыркы мисалы бийлик канчалык болбосун мындай бир кыргыз тилдүү ошол эле жанагы Кыргызстан эгемендик алгандан кийинки мындай бир саясий кыймылга кирген кишилерден турат да. Саясий кыймылдар ушул саясий идеясы деле ушул эркиндик алгандан кийин түзүлгөн мындай бир 2010-жу жылдардагы шайлоолордо азыркы мисалы ошол эле Садыр Жапаровдун партиясы мындай бир улутчулдардын партиясы деп аталчу да, нацист эмес, национализм депчи. Анан ушул учурда Кыргызстандын бир саясий эрки ушул алфавитти кабыл алууга жетеби сиздин оюңузча? Кандай кабыл алуу? Кириликтин ордуна Расмий түрдө, жөнүндө? расмий түрдө биз мисалы жалпы бүт мектептерди окуу жайларын жалпы Кыргызстанда жазуу латын алфавитинде болот деген бир. То есть расмий өтөт дейсизби? Кириликтин Ошол ордуна. өтө жетеби? Кириликтин ордуна жок, кантип жетет? Ал деген эми окей, бизге саясий эч ким кысым көрсөтпөгөн күндө деле ага канча деген акча керек? Акча болсо эле өзү эле шыркырап агып кетпейт аженде деген жана айтып атпаймынбы? Казактардыкындай бир нече жыл иш кылыш керек. Анан эч кимдин кысымы болбогондо деле ошол мындайча айтканда
жанагы ошол нерсе чын эле керекпи? Бийлик үчүн азыркы эгер баягы бийликтин көз карашынан алсак керек нерседи бий деген суроо да, анткени ал 2-3 жылда бүтүшү иш эмес. Ага көңүл буруш керек, акча бериш керек дегендейчи. Анан экинчиден элди да ойлош керек да. Мисалы үчүн улуумун жана Өзбекстанды айттык да, баары бир аны ооп кете албайт. Анан бүгүн так мисалы үчүн 26-жылдан баштап Кыргызстан там жалаң латын арабине өтөт десе, менимче андан эч ким деле утпайт да. Мен жана оюмду айтпадым да, экөөнү жарыш жүргүзүп кеткен, мындайча айтканда расмий түрдө латын арабы менен эле жазасың деген нерсе болбош керек. Экөөнү тең жүргүзүп кете берсе, ну кириллик көп учурга чейин баягы негизги тамга болуп кете берет. Бирок акырындан аны латын алфавити алмаштырып кетиши мүмкүн. А эгер жанагынтип өзгөртүп коебуз десе, эч ким бизге кызмат кысым кылбаса деле, менимче бул аябай чоң иш болот. Ну, түйшүктүү аябай оор нерсе болот. Эгер мени ошондой чечим каалал деп мен мисалы үчүн бийлик башында турсам, мен андай чечимге барбайт элем да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн түрк тилдүү мамлекеттердин ортак алфавитин иштеп чыгышы жөнүндө сөз кылдык. Негизи бул алфавит керекпи? Кыргызстанда бул алфавитти киргизүүгө мүмкүнчүлүгү барбы? Айтып коеюн деген оюм да, биз талкууладык эми ортак алфавит дегендечи. Бул деген ошо жанагы ортак, биз бири бирибиздин тилибизди, маданиятыбызды, маалыматыбызды түшүнө алалы деген ортак нерсе. Ортак болгон соң мисалы үчүн мына ошол эле латын алфавитине негизделген өзбектердин өзүнүкү бар, казактардын өзүнүкү бар, алардын ортосунда айырма бар, түрктөрдүкү өзүнүкү бар, анын айырмасы бар. Демек бул ортак алфавитти кайсы бир түрк тилдүү өлкөлөр аны өзүнө алфавит кылып алат дегенди түшүндүргөн жок да. Демек анын негизинде биз дагы өзүбүздүкүн чыгарышыбыз керек да. Демек бул ортак түрк алфавити кыргыз тилиндеги кириликтин ордуна болот деп күтпөш керек. Бул биз өзүбүздүн алфавитибизди, латын тамгасындагы алфавитибизди чыгарып, ортак алфавит менен кандайдыр бир үндөштүктү камсыздашыбыз мүмкүн да. Анан бирок мына даяр алфавит аны киргизебиз деген туура эмес. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз буга чейин айткандай эле, биз бүгүн түрк дүйнөсүнүн ортак алфавити кабыл алынгандыгы жөнүндө сөз кылдык. Ал канчалык реалдуу ишке ашат? Бул үчүн бизде конокто тарыхчы изилдөөчү Чоробек Саадамбек болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар. Жаштырмастыр.